Вау, тоолор сонун көрүнөт экен, э? Ал тоо калба деп аталат. Калба? Тоонун берки жагындагы айылды көрдүңбү? Көрдүм. Ошол биздин айыл, э? Дүрбүдөн айыл башкача көрүнөт бекен. Ооба, айылыбыз жогорудан өтө кооз көрүнөт турбайбы? Биз бейиште жашайбыз, э? Чында. Мен дайыма ушул жерде отуруп дүрбү салганды жакшы көрөм. Бул жерден тегеректин баары көрүнөт. Кана берчи, дагы карайын. Вау, чынында эле кооз, э? Анда эмесе ушул кооз айылым тууралуу сиздерге айтып берейин. Биздин айыл Талас шаарынын чыгыш тарабынан орун алып, 13 километр чакырым аралыкта жайгашкан. Айылдын түштүк тарабында бөксө дөңсөлөр орун алып, жергиликтүү тургундар тарабынан көк кашат деп аталып калган. Ал эми көк деген сөздүн мааниси кыргыздарда байыртадан эле жашыл түстү көк деп айтканын баамдап келебиз. Көк кашат айылы 1948-жылы негизделген. Бүгүнкү күндө калктын саны 3000ден ашуун. Айылыбызда бир мектеп, бир китепкана, бир спорт зал жана бир медпункт орун алган. Бул мекемелер жергиликтүү тургундарды социалдык жактан тейлеп келет. Айылыбызга көрүп берип турган токоюбуз бар. Ал токойдун боюнда Таластын шараккан суусу орун алган. Айылдын тургундары абдан шайыр, чөлкөмдө өткөрүлгөн музыка дүйнөсү жана кол өнөрчүлүк боюнча таймаштарда алдыңкы орундарды бербей ат салышып келишет. Анткени айылыбыздын урааны: биздин айыл көк кашат, музыка менен сырдашат, бириң калбай баарысы, атайдын ырын ырдашат деп сыймыктанып келишет. Ооба, анткени биз сыймыктангандай калың журтка таанымал залкар комузчу Атай Огунбаев чыккан. Кут конгон, кут тарыган айылымдан илимге, маданиятка өчпөс изин калтырган эже агаларыбыз чыккан. Калба, Бешташ өрөөнүндөгү жашыл өсүмдүктөрдүн жана чөптөрдүн түрлөрүн изилдеп, биология илимдерине өчпөс изин калтырган Молдаяров Асанбек агабыз. Кыргыз Республикасынын Журналисттер союзунун мүчөсү, акын, Талас телерадиосунун калыптанышына салымын кошкон коңур үндүү, мыкты алып баруучубуз Темиралиева Канымжан эжебиз. Талас мамлекеттик университетинин доценти Абдиева Жылдызкан эжекебиз. Жана дагы техника илимдеринин кандидаты, Кыргыз мамлекеттик курулуш, транспорт жана архитектуралык университетинин доценти Сурапов Анаркул агайыбыз. Кыргыз Республикасынын президентинин колунан ардак грамота алган жеке ишкер Султаналиев Данияр. Ата-бабаларыбыздын накыл кептерине сугарылып, нускалуу кептерине уюп, көк асман менен тирешип, биримдикте көк кашат айылынын атын чыгарып келген эже агаларыбыз менен сыймыктанабыз. Айылым бул менин алтын бешигим, демиме дем, күчүмө күч кошуучу.